Халкаралык балаларды коргоо күнү менен окуучулардын демалысы басталууна орай Кайрат Рыскылбеков атындагы саябакта 2013-14 жылы туган улдар арасында шагым футболдан калалык турнир өттү. Ал 2009-10 жылы туган кыздар арасында стритболдан жарыс болду. Сондай-ак мерекеде аутизм барлар да калыс калган жок, аларды колдоо орталыгы мерекелик көңүл күй сыйлоо максатында арнайы оюн уюмдаштырды. Şağım futboldan ötetin turnerge 150'ge juuq jas öwesqoy oyunçular katsadı. Al streetbolda 16 jaska deyinge 40 kız baq sınamak. Oyunda aymak başçısı bastagan öñür atkaminderleri de tamaşaladı. Молодцы, жакшы. Каяктан келдиңдер? Карасы. Бәрі Тараздың балдары ма? Жакшы. Айшабекке келдиңдер. Спорттук жарыстарга жас өрөндөр тартылды. Оюн менен мерекенин көрүгүн кыздырып мерейлер тасыды. Алдагы жазгы күндөрүн барлыктары осындай иш-чаралар уюмдаштырылууда жоспарланып отур. Иш-чарамыздын максаты балдарды коргоо күнүнө арналган балдар менен түрлүү оюндар жүргүзүлөт жана де ата-аналар менен бирлесе отуруп оюндар жүргүзүлүп, балдардын жакшы көңүл күйүн көтөрүү максатында жүргүзүлүп отур. Сондай-ак осы саябакта асыл мирас аутизм спектри бузулган балдарды колдоо орталыгы өз шакирттери менен алардын ата-аналары үчүн ашык абада оюн уюмдаштырды. Балдар түрлүү байкалууларга катышты. Ата-аналар орталык кызматкерлеринин балдарына деген камкорлугуна ризашылыктарын билдирди. Касымжан Байкүшүков, Эрмек Кенчинбек, Айкын Акпарат.